ошо биздин министрликтин балансында ошол 11 суу сактагыч бүгүнкү күндө ошол жалпысы 1 миллиард 800 миллион куб сууну токтойбуз биз. Мына ошолордун баарын даярдыгы бүгүнкү күнгө дээрлик толугу менен даяр болду. Мына биз окутуп сактагычтан көрөбүз, проектине 470 миллион суу токтолуш керек. Бул жердеги сууну биз Чүй областына майдан, биринчи майдан баштап суу бере баштайбыз. Быйылкы жылы мисалы ушул 30 жылдан берки салыштырмалуу эң көп сумма кайсы жылы бөлүнүп берген экен? Быйылдан башка. Быйыл биз 1 миллиард бердик ирригацияга. Мурдагы жылы 224 миллион берилген. Эң көп ошол болгон. Ошол кийинки жылдардагы ошол берилген эң көп каражат ошол. Мурунку жылдарычы 10 жыл 15 жыл мурункуларда ошондой эле тегерей. Ошондой эле тегерей ашкан эмес. Болгону 220 миллион 224 миллион ирригацияга ошол бөлүнгөн. Жана эки статья менен. Быйыл силерге мынакей болушунча 1 миллиард 100 миллион бердик мына. Эми быйыл анан ушу суу жетпейт, насосубуз начар иштейт десеңер анда уят эле болот да, уят эле. Аракет кылабыз атыр болжочу. Мындай болуп атат да. Аракет кылабыз эмес, аны андай сөздү вообще жок кылыш керек. Насос иштебей калды, суу чыкпай калды дегендей. Мына максимально бердик да силерге. Өзүңүз айтып атасызбы? Болгону 224 миллион берилген экен, эң көп берилгенде бир жылда деп ирригацияга деп. Даярдык. Биз канча эсе көп берип атабыз биз? 6 эсе биздин былтыркы жылга салыштырганда 6 эсе көп акча алдык. Садыр Жапаров Орто Токой суу сактагычына барып, дыйкандар үчүн сууну өз убагында жеткирүүнү тапшырды. Президент Садыр Жапаров бүгүн 11 мартта Нарын облусуна болгон жумушчу сапарынын жүрүшүндө Орто Токой суу сактагычында болду. Ага айыл чарба министри Аскарбек Жаныбеков ирригациялык тармактардын 2022 жылдын суугат мезгилине даярдыгын камсыздоо боюнча жүргүзүлүп жаткан иштер тууралуу маалымат берди. Министр мурда суугат мезгилинде жыл сайын бөлүнчү каражаттардын аздыгынан улам каналдардын абалы жыл өткөн сайын начарлап келгенин эске салып, эми бул көйгөйдү чечүүгө мүмкүн болгонун билдирди. Республикалык бюджеттен ирригациялык фонду кармоого бөлүнгөн каражаттын сезилерлик көбөйтүлүшү бул маселени чечүүгө мүмкүндүк берет. Президент ирригация үчүн мындай ири сумма 1 миллиард 100 миллион сом биринчи жолу бөлүнүп жатканын, эми мамлекеттик органдарда эч кандай шылтоо болбой жана дыйкандар суугат суусун толук көлөмдө өз убагында алышы керектигин белгиледи. Садыр Жапаров Орто Токой суу сактагычын кароонун жыйынтыгы менен тиешелүү мамлекеттик органдарга дыйкандар үчүн сууну өз убагында жеткирүү жана жоготууларды кыскартуу тапшырмасын койду. Бул жерде мен айтып кетчү нерсе, быйылкы жылы 2022 жылдын вегетациясына ошо биз суу тармактарыбызды даярдоо багытына 1 миллиард 100 миллион сом акча бөлүнүп берилди. Мына ошону бүгүнкү күндө өздөштүрүүнүн үстүндө аракет кылыш деп жумуштар аткарылып атат. Бул каражат акыркы эгемендүүлүктүн жылдарында биринчи жолу ушундай биздин каналдарыбызды суугат сезонуна даярдоого биринчи жолу бөлүнүп атат. Эгерде салыштырып көрсөк, мына былтыр анын мурунку жылдары 162-163 миллион сом акча бөлүнүп келсе, мына быйыл 1 миллиард 100 миллион сом акча, бул өзү 6 эсе көп көлөмдө каражат бөлүнүп атат. Бул каражат суу чарбасын, айыл чарбасын колдоо менен биргеликте биздин алдыбызга абдан чоң милдеттерди коюп атат. Себеби ошол биз дыйкандарыбызды суугат суу менен камсыз кылуу биздин негизги милдеттер. Ушунчалык колдоо болуп аткандан кийин биз ушул багытта абдан чоң иш жасашыбыз керек деген өзүбүзгө чоң жүктү алып иш алып барып атабыз. Мына бүгүнкү күндө Кыргызстан боюнча бардык райондордо, бардык областтарда, бардык айыл өкмөттөрдө дээрлик суугат сезонуна даярдык көрүлүп иштер жүрүп атат. Көпчүлүк жерлерде акшар менен жасалып атат. Ошол райондук суу чарба башкармалыгынын аракети менен, райондун элинин мобилизациясы менен турмушка ашылып жасалып аткан жумуштар бар. Ошол эле мезгилде айтып кетишим керек, кыш мезгилинде ушул биздин каналдарыбызды, суугат каналдарын ремонттоо, оңдоо, тазалоо жумуштары чилдеде, кышында биринчи жолу жасалып жатты. Ошондой эле кышкы суугат деген түшүнүк дагы киргизилип, кышында дагы суугат иштери жүрүлүп атат. Бардык жерде эмес албетте, бирок ошол мүмкүн болгон жерлердин баарында кышкы суугатта жүрдү. Кеч күздө суу топто, ным топто суугаттары болду. Мына эрте жаздагы суугаттар жүргүзүлүп жатат.
Бул жасалып аткан жумуштардын эң негизги багыты биздеги дыйкандарыбыз жайкысын сууга болгон баягы таңкыстыкты чечүү максатында жасалып атат. Себеби кеч күздө, кышта, айрыкча жазда суугарылган жерлерге суунун жайкы мезгилде азыраак талап болот да. Мына ушундай бир жаңы аракеттердин үстүндө иштеп турмушка ашырып жатабыз. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, бүгүн ушу президентибиз биздин айыл чарбасынын алдында суу чарба кызматкерлеринин астында чоң милдеттерди койду. Ушунчалык колдоо болуп аткандан кийин ошол сууга суу менен камсыз кылууну мындай бир көйгөйү жок дыйкандарга жардам берүүнү милдеттендирди. Биз ошонун үстүндө аракет кылып иштеп жатабыз бүгүнкү күндө дагы.